Мен дарыгер доктор Бекмин. Азыр силерге эгерде адам кургак учук менен ооруп калса, эмне кылуу керектигин айтып берем. Кургак учук таякчаларына иммундук клеткалардын күчү жетпей калганда, аларга дары-дармектер жардамга келет. Дарылоону дарыгер гана дайындай алат. Кургак учукту дарылаган дарыгерди фтизиатр деп аташат. Дарылоону канчалык эрте баштаса, бактериянын организмге тийгизген зыяны ошончолук азыраак болот. Кургак учук таякчалары абдан жай өлөт. Ошондуктан дарылоо 6 айдан кем эмес убакытка созулат. Дарылоону үзгүлтүккө учуротпоо абдан маанилүү. Кыргызстанда ал акысыз. Эгерде дарылоону убактысынан эрте токтотуп койсо, кургак учук бактериялары туруктуу болуп калат. Аларга адамдын ичкен дарылары таасирин тийгизбейт. Дарыгерлер муну дарыга туруктуулук деп аташат. Кох таякчаларын жок кылуу үчүн күчтүрөөк башка дарылар талап кылынат. Ал эми дарылоо болсо, кыйла көп убакытка созулат. Эгерде зарылчылык болбосо, кургак учукту сөзсүз эле ооруканада дарылоонун кереги жок. Адам көнүмүш жашоодо жашоосун уланта алат. Дайыма дары ичип жаткан адамдар башкаларга инфекцияны жуктурушпайт. Ошондуктан дарыланып жаткан адам менен мамилени түзүүдөн коркпогула. Тескерисинче, аны колдогула. Ал сөзсүз айыга тургандыгына ишендирүүгө жардам бергиле.